Ыш, смог. Азыркы мезгилдин эң актуалдуу темасы бул ыш. Демек, смог бул транспорттардын, завод фабрикалардан жана абанын бузулушунан топтолуп калган ыш адамдын ден соолугуна зыян келтирет. Албетте, эгерде ошол шаарда шамал катуу жүрбөсө дагы, ыш ошол шаардын үстүндө тура берет. Азыркы мезгилде бизде Бишкекте абдан ыш көп деп айтылып атат. Демек, урматтуу мекендештер, канткенде биз ыштан сактанабыз. Бул үчүн эшиктин, терезенин, жыртык жерлерин аябай жакшы жабыш керек, тосуш керек. Мындан тышкары сөзсүз түрдө үй өсүмдүктөрүн көбүрөөк өстүрүш керек. Албетте, үй өсүмдүктөрү бизге таза кычкылтекти берип турат. Мындан тышкары сиз көбүнчө көчөдө көп жүрбөө керек. Себеби шамал болбогон болсо, сиздин өпкөңүзгө көбүрөөк ыштар кирип калат дагы, ден соолугуңузга зыян берет. Эми эң биринчи адамдын кайсы органдары жабыркайт? Бул дем алуу системасы жабыркайт. Демек, биз аба менен дем алганда мурун көңдөйүнөн баштап өпкөнүн аягына чейин, альвеолдорго чейин ошол ыш кирет экен дагы, биздин дем алуу системабызды кыйындатып, дем алуу системасынын ооруларына алып келет экен. Канткенде биз андан сактанабыз. Сөз түрдө, албетте, сиз абанын бузулганын байкаган болсоңуз, маска тагыныңыз. Жана сөз түрдө фильтрлүү маскалар да болот. Аны тагынсаңыз да болот. Эми сиз көчөдөн келгенден кийин үйдүн ичине кирип, сөз түрдө мурун көңтөйүн суу менен чайкаңыз. Ошол сууга сода, перекс кошуп алуу чоң жардам берет. Мындан тышкары мен дайым ушул айтып келемин, адамдын организмдеги бүт зыяндарды алып кетиш үчүн сиз перекс ичип туруңуз деп айтар элем. Демек, 3 маал ач карынга 200 мл жылуу сууга 10 тамчы перекс тамчылатып ичип жүрүү дагы сиздин дем алуу системаңызды оңдойт экен. Мындан тышкары көбүрөөк гимнастиканы жасаңыз үйдө, көп отурбаш керек. Дем алуу дыхательный гимнастика деген бар. Өпкө менен дем алуу гимнастикалары бар. Буларды колдонуңуз. Туура тамактаныңыз, туура суу ичиңиз. Албетте, туура тамактанууда сиз химикаттарды аз колдонуңуз. Туура суу ичүүдө дагы сөз түрдө сууну жылуу ичиңиз, уртап ичип туруңуз. Дайым сиздин жаныңызда термос жүргөнү бул да жакшы болот. Эми дагы бир эң жакшы метод, урматтуу мекендештер, небулайзер деп коет. Же мына ошол үйдө абаны воздух чыгарып, буу чыгарып берген аппарат болот. Сиз ал арзан эле болот. Сиз ошо небулайзерди сатып алыңыз дагы, ошол небулайзерге куюлган сууга перекс жана соданы куюп, комнатаны ошол буу менен каптаңыз, же ошол буу менен дем алыңыз. Эгерде сиз небулайзер албаган болсоңуз, анда эң оңой эле чайнекке сууну кайнатыңыз. Чайнек аябай буркулдап буусу чыккан мезгилде содадан кошуңуз дагы, үстүңүздү сүлгү менен жаап, ошол сода суу менен дем алсаңыз дагы, дем алуу системаңыздагы оорулардын алдын алган болосуз. Урматтуу мекендештер, мен сиздерге ден соолук каалайм.